Туугандар, ассалому алейкум. 2019 Kia Ceed сатылат. Шашылабыз. Баягы комфорт дейт, комфорт. Таксиде жүргөнүгө 3-4 ай эле болуптур. Анан пробегтери 149 миңдей ошондой. Азыр мен негизи машина тартып жүргөн эмесмин, туугандар. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Суроолор боюнча тартып баштадык. Ички бир комплектациясын бир көргөзөйүнчү сиздерге, кана. Бисмилла. Сезгилечи бир, сезгиле. Карап койгулачы. Мен биринчи жолу тарттым, эми комментарийга ар нерселерди жазып салбагыла. Пробегин көрүп атасыздарбы? Акчасын айтайын, туугандар, акчасы 1 миллион 400 дейт. Штыр дейт, штыр. Штыры барлар чалгыла дейт. Сүйлөшөбүз дейт. Документтери полный таза дейт. Без ДТП, без ничего. Историялары таза. Чалабыз, байланышабыз, таксиге чыгабыз. Анан ошо машина тартып баштадык биз дагы. Суроолор боюнча албетте. Көптөгөндөр чалышты, жазышты, тартпайсыңбы, мен машинамды тартып бер, наркы берки деп. Ошо бир эки машина тартып чыгарсак, 1-2 саатка кабай сатылып кетти эми, биягы Кудайдан. Ошол, аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча кайрылыңыздар. Буюрса, өнүгүп өсүп, толук бир жакшы-жакшы обзорлорду кылып беребиз. Азырынча ушул.